негизи эле канчалык кайрымдуулук иштерин, боорукер иштерин көбүрөөк жасасаң, ошончолук соопчулук жана адам баласы аны жан дилинен, жүрөгүнөн чыгарса, жүрөккө жетип бир өзгөчө рахат алат дейт эмеспи. Ал эми кезектеги биздин студиябызга келген мейман дагы ушундай бир жакшы ойду демилгелеп, анын негизинде бир жакшы иш жасаганы турган экен. Бул туурасында кандай иштер, кандай багытта, деги эле кимдер катышуучулар деген сыяктуу толук суроолорго жооп бериш үчүн биз атайын Social бренд дүкөнүнүн негиздөөчүлөрүнүн бири, жеке ишкер Руслан Алыбаевди чакырганбыз. Саламатсызбы? Кутман атаңыз менен. Эң алгач эле Social бренд, бул ошондо мындай алганда социалдык бренд болуп атабы. Бул эмне деген дүкөн, ушундан баштасак алгач. Биз бул идея менде бир 3 жыл мурун эле пайда болгон идея болчу. Анан кийин бир иштерди кылып, ошондон жыйынтык чыгартып, анан кийин муну баштайын дегем да. Анан ошол максатыма жеттим. Ошол максатка жеткенден кийин анан кийин Social Brands деп, бул социальный бренди кыргызча айтканда социалдык брендтер болот. Бул баарыки жесир аялдардын баштарын бириктирип, кыйналып турган турмуштачы. Мүмкүнчүлүгү чектелген. Мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын башын бириктирип, жанагы детский домдордо ошолордон чыккан баарыки бүтүрүүчүлөрдүн баштарын бириктирип, ар бирөөнүн колунан келген балдардын баарын бириктирдик да. Ошолор өздөрүнүн продукцияларын биздин магазинге коюшат. Азыр коюшту ужачы. Анан кийин алардын продукцияларын жөн эле сатпастан, аларды масштабдык түрдө чөт өлкөгө экспортко чыгаруу максатында ачылды. Бара келди. Масштабдуу түрдө экспорт чет өлкөгө болгон үчүн боло турган болсо, азыркы ЭСтин баягы мыйзамдарына караганда талабы дагы жогорку деңгээлде болуш керек эмеспи? Сапаты ооба. Эми биз мындай да баарыки азыр магазинде мисалы үчүн 10 000 продукция болсо, 10 000 продукциянын баарын чыгара албайбыз. Алардын арасынан тандайбыз. Жакшы сапаттуу алчы, биз азыр карап атабыз. Өтө жакшы сапаттуу буюмдарды алып келип берип атат. Бизгечи. Дал ушул биздин өзүбүздүн мекендештерибиз буга чейин билинбей эле, бирок мыкты өнөрлөрдү жаратат, Ооба. Бул мындай алганда биринчи bir тарыхта деп койсом болот. Тарыхта биринчи магазин болот ушундай социалдык түрдөчү. Буга чейин эми мисалы үчүн башка ишкерлер деле же болсо биздин баарыки чиновниктер деле ачса болот эле, акчалары бар адамдарчы. Анан кийин эмнегедир ачкан жок билбейм, бирок ой бизге келди да, бизге келип, анан кийин ошол демилгени мен Дания Кадыркулова деген жакшы бир айым бар, ошол кайрымдуулук менен аябай бекем алектенет. Анан кийин мен ага айттым, Дания ушундай менде бир идея бар. Ушуну ачпайлыбы десем, аябай ойлонуп туруп аябай жакшы экен, байке, давайте ачалы. Мен айттым, бизде мен эми мен иштеген жакшы көрөм да. Дедлайн деп коет да, убакыт коюп турчу. Биз муну сүйлөшкөнбүз, где-то бир 3 жума мурун эле сүйлөшкөнбүз. Мен айттым, 3 жума, бирок бизде мен 1,5 жума берем, 1,5 жуманын ичинде бардыгын чогултушубуз керек. Кантип деп калды да? Тез чамдын ичинде, тез аранын ичинде. Кантип деп калды? Мен айттым, давай дедлайн коелу да, чогулталы депчи. Дедик да, мен өзүмдүн баарыки жеке баарыки эмен бар эле, имаратымчы, Токтогула Советский көчөсүнө, Абдрахман көчөсүнө. Аны алдым да, баарын ичин баарын жазадым, ремонт жасап, бардык эмен баарын койдум. Дүкөнгө ылайыкташтырдым. Дүкөнгө ылайыкташтырып, современный дүкөн кылып туруп, анан кийин уже баштап салдык да, уже продукциялар баары бар. Кудай буйрса, ушул 6-күнү саат 2-лерде ачылалы деп. Официалдуу расмий ачылышы болот. 22 февраль. 22 февралда саат 2-де. Дагы бир ирет айта кетели, социалдык же болбосо ата мекендик биздин кыргызстандык кол өнөрчүлөрдүн буга чейин белгисиз болуп келген мыкты эл арасында жүргөн жарандардын мыкты кол өнөрчүлүктөрү, мыкты продукциялары дал ушул Social Brands дүкөнүнөн көрүп жана ал жерден баамдап кетсеңиздер болот экен. Ал эми жогоруда аталган дүкөн 22 февралда 6-күнү ушул ишемби күнү саат 2-де Абдрахманов көчөсү менен кесилиши. Абдрахманов менен Токтогул көчөсүнүн кесилишиндеги дүкөндө болот экен иш чара.
Анан ошол жерде мындай кызыктуу болуп калды. Баягы кол өнөрчүлөрдүн ар кандай, ал жерде баягы сувенирлер десек жаңылышпайбыз, атайын белекке берүүчү, дагы кандай нерселер? Сувенирлер бар, барыки аял затына керектүү аксессуарлардын баары бар. Жакшы сапатта жасалганчы. Эркектерге керектүү бар. Балдарга, жаш балдарга керектүү оокаттардын баары бар да. Оюнчуктар да, балким. Оюнчуктар. Мунун бир жери жакшы болот да, мисалы үчүн бул жакта ар бир буюм, ар бир адамдын тарыхына таандык болот да. Мисалы үчүн бизге бир кичинекей кыз бүгүн алып келип алдым. Кичинекей кыз аябай сонун мамалактар жасап алып келип турат. Тем эле сонунда башка мындай аябай чоң брендтерден айырмасы жок. Ал кыз өзү 12-13 жаштагы кыз экен, 15-16 жаштагы байкеси рак болуп ооруйт экен. Ошону мамалактарды сатып, ошондон түшкөн акчанын байкесин дарылап атат. Бул өзүнчө тарых. Бир эжеке сонун айымдарга таандык сумкалардын баарын алып келишти. Ал эже өзү аябай катуу рак болуп ооруп атыптыр. Ошого карабастан эч кимден сурабастан, мамлекеттен же башка бир эмеден кайрым сурабастан өзү тигип, ошол сумканы өзү сатып, ошо менен өзүн дарылап атат. Анан дагы бир эжеке жанареки орус өзүчү. Ал Кыргыздын бара Дочь советский Киргизи деген бар. Мындай эме билесиңер, жолукчан, кызыл жолукчан айкөлүчү. Ошонун барыки төшкө тагуучу эмне деп коет силерде? Значокторду. Төш белгилерби? Төш белгилер. Шу сыяктуу бар. Силерге тагынасыңарбы? Кыздар. Брош. Брошки ошондой сыяктарды жазап, анан футболкага жазап, анын кызы болсо аутизм менен ооруйт экен. Аябай катуу. Ошону сатып, то есть ар биринин өзүнүн тарыхы бар да. Мен баягы көчөндө бизге иностранецтер келип кетти, чет өлкөлүк адамдар. Биз түшүндүрүп бердик. Муну мындай, ушунун ар биринин тарыхы бар десе бакыштар көздөрүнө жаш алып кетишин да. Аябай эме турбады. Мен айттым, ушунун баарын башын бириктирсек, биз бириктирбесек, анан ким бириктирет депчи. Ушул жерде мындай суроо болот. Ооба, мыкты продукциялар экен, чынында эле тарыхый жана кайталангыс эксклюзивдер деп коет эмеспи? Анан ошол продукция сатылды. Анын пулу, анын наркы эмне болот? Биз анын ошол канча процентин силер аласыңар? Биз эми мындай азыркы барыки биз дагы мындай ошондой кырдаал учурларга туура туш келген адамдарды жумушка алдык да. Андан кийин алардын зарплатасын төлөп бериш керек. Сатуучулар катары. Сатуучулар. Ошо 20 ар бир сатылган продукциянын 20% биз ошолорго төлөп беребиз да. Азыр пока ушундай. Имарат бекер берилет. Имарат бекер. Сиздики да. Меники да. Ооба, ижара кылып, эч кандай ага налогун төлөп деген сыяктуу. Жок, эч нерсе. Анан азыркы убакта пока ушундай. Анан биз азыр уже бизде эме да, мен еще вице-президент Международной ассоциации предпринимателей, эл аралык ассоциация, ишкерлер ассоциациясынын эмеси негиздөөчүлөрүнүн бири болом да. Анан кийин бизде азыркы учурда сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Жакшы бир арасынан бир 4-5 продукцияны алып, аларды уже биз эмеге жанагы интернет магазиндер бар, чоң-чоң Россиядачы. Ошолорго уже жиберген табыз. Азыркы учурда келишимдер түзүлүп жатчы. Буюрса көптөгөн товар эле ошондой келишимдерге түзүлүп калса деген тилек болот экен ушул жерден. Анан биз Дания экөөбүз көп тренингтерди өткөрөлүп атабыз. Ал аялдаргачы баарын башын бириктирип, Кудай буюрса ачылыштан кийин чоң тренинг өткөрөбүз. Ар бирин үйрөтөбүз. Жеке ишкерчилик менен кандай алектениш керек, кандай кылыш керек деген баарын үйрөтүп, анан кийин биз дагы мына как раз тартылып атканда чакырып кетчүмүн эл аралык организациялардычы, международный организациялар чакырып кетмекчи мен. Биздин мындай айтканда эл өкүлдөрдү чакырып кетмекчи мен. Чиновниктерди, жеке ишкерлер чакырып кетмекчи мен. Биз менен чогуу көмөктөшкүлө, баарыбыз чогуу биригип, бардыгына жардам берели. Негизи мамлекеттин өнүгүшү, экономикасынын өнүгүшү бул жеке ишкерчиликтен башталат да. Анан биз бардык дени соо адамдардын баары эле жеке ишкерчиликке алек боло берсек, биякта калып калышат. Алар да тартып жүрүшөт. Алар дагы кызыгып атат арасанчы. Мен ушундай сатсам мен дагы налог төлөйт элем деген эмеси бар, кыялы бар. Кыялы бар. Кээ бирөө налогтон качып атса, булардын кыялы бар. Налог төлөгөнгө кыялданып жатышат. Налог төлөгөнгө кыялданып жатышат. Ушундай чыгарып берсе, мен налог төлөйт элем, мен дагы ушул коомго бир пайда алып келгим келди. Мен айттым, анда мындай кылалы дедим. Анда Дания экөөбүз сүйлөштүк. Бир дагы бир коомдук фондду уюштуралы. Ошол коомдук фондго булар мисалы үчүн бир аялдын 100 продукциясын сатып берсек,
100 дана продукциясы. Анда мисалы үчүн бул бир 20 миң сом киреше тапкан болсо, анын 20% биздин магазинге берет, расходтор жапкан. Анан өзүң калашча 5%, 10%ке чейин фондко салсын. Ал фонд аркылуу кайра биз башка эмелерге жардам берели депчи. Бумеранг иретинде. Бумеранг. Алар да өмүт атпай, мисалы үчүн бага келди бир аял өзүнүн ошо кызы майып экен, ал айтат: мен дагы бир нерсе кылып, ушул продукциям жакшы, мен да жардам берим келет башкаларга деп элестет. Өзү кыйналып атат, башкаларга жардам бергиси келип атат. Мен айттым, давайте мен ошонун баарын кылалы дедик. Гениалдуу нерсенин баары жөнөкөйлүктөн башталат дейт эмеспи? Мындай карап келгенде колунда бар, көп нерсени көргөн, көп нерсени кылган адамдарга караганда карапайым адам боорукер болот. Балким ошол себептен беришем болуп жаткан учурлар болушу мүмкүн. Анан мынакей бул чынын деле дүкөн кайрымдуулук жаатында өтө соопчулук жаратуучу дүкөн экен. Анан ошол дүкөндөгү өзүнүн продукциясын кое тургандар кандай сиздерге кайрылып, кантип сиздерге өздөрүнүн продукциясын тартуулашты? Же атайын аларга да талаптар коюлганбы сиздер тараптан? Эми азырынча биз талаптарды коюудан четтелип турдук. Мунун баарын чын айтканда бардыгын Дания чогултту башынчы. Ал баарын тааныйт, баарын билет. Анан кичине алар үйрөнгөндөн кийин, анан кийин биз уже талаптарды кое баштайбыз. Мисалы үчүн технический задание деп коет да, бизнесмен катары баарын айтып эме алам да. Мисалы үчүн баарыки бир кыз 12 жаштагы кыз мындай кухонный доскалар жасайт экен. Алат экен, досканы арзан 50 сомго алып туруп, сыртына баарыки ар кандай сүрөттөрдү тартып антип туруп, анан кийин 250 сом, 300 сомдон сатат экен. Болгону апасы экөөлөр жашайт экен да. Анан аябай кыйналып ошого да акылы жетиби, ошону аракет жасап атканын карабайсың. Бирок аябай эме экен, сыртына жумурткалардын баарын, сырт кабыктарын эметип, чаптап, ушундай бир оригиналдуу бир нерсе жасайт экен. Бирок ал баарыки ар кандай гүл менен мындай кооздоп жасайт экен. Мен айттым: молодец дедим, сен жакшы азамат кыз экенсиң дедим. Бирок менде бир эме бар дедим, технический задание. Мен көрөйүн дедим. Сен эгер мага ушул досканы биздин улуттук колоритке алып келсең, мен сага сөз берем, мен сага где-то 1000 штук сатып берем дедим. Мен сага 2 күн берем дедим. 2 күндө көчөнү өзү келе алган жок, апасы алып келди. Эми ушундай улуттук колоритти алып келип барганда оюм чийимдери менен, оюм чийимдери менен продукцияларыңыздан ала көрсөңүздөр болот. Мен ошону унутуп калып турдум да. Буюрса анда келди сиздерге, ал колуңуздарга түштү. Ооба, биз уже магазин баардыгы азыр Кудай буйрса 80% толуп калды уже. 80% толду. Анан ушул жерде мындай суроо пайда болду. Эң сонун дүкөн көп адамдар үчүн эң сонун мүмкүнчүлүк. Анан ушул акыл эмне себептен келди сизге? Эмне түрткү болду? Бул мындай болду. Мунун тарыхын айтсам, менти чоң атам менен чоң апам аябай күткөн экен меничи. Анан мен төрөлүктө эле бакычлар дүйнөдөн кайтып кеткен экен. Анан мен кийин чоңойгондон кийин баарыки өз алдынча болуп, анан жеке ишкерчиликten алектенип, анан Жуманалар менен Жамиля деген чоң атам менен чоң апам атынан фонд ачкам. Анан ошол фонд аркылуу көп жардам бердик. Өзүм баарыки жеке ишкерчиликтен тапкан акчанын бир 20%-ын, кээ бирде жакшы болуп кетсе 30%-ын бөлүп, жакыр адамдарга, жакыр үй бүлөлөргө, ошол детдомдорго жанагы аябай кырсык болбоду эле. Ошол аябай кырсыкта биз аябай көп чоң суммада эмелерди бөлүп, ошол жака барып, өзүм ошо тамак жасашып, өзүм ошо картошка туурашып, ошол полностью ошол жактын баардыгы аябай көп жардам бердик да. Анан кийин мындай карасам, кайрымдуулук менен кайрымдуулукту жасагандан кийин Аллах Таала баары бир өзүнүн он эсе берет. Анан баарыки өзүңө да жакшы да, эмнегедир мага жагат да ошол нерсечи. Тапкан акчаң баарын өзүң эле алып эле, өзүң эле машина алып, өзүң эле үй ала берсең, анан жок, ооба, кайрымдуулук менен алектенип сиз бул тармакта иш алып барып жүргөнүңүз албетте сонун. Бирок бизди кызыктырган бул ушу дал ушул дүкөн ушул бир гана өзүңүз тараптан жардам берүү эмес, ар бир жаран, ошо сиздерге ким жардам берип жүргөн болсоңуздар, өздөрүнө өздөрү жардам берсин деген идея каяктан келди? Мисалы үчүн алар өздөрүнө өздөрү жардам берип атат да, сиздин жардамыңыз менен, өздөрүнүн продукцияларын алып келет, дүкөндөн сатышат, 80% түшкөн каражатын өздөрү алышат. Булар
биринчиден эч кимге көз каранды эмес. Өздөрүн өздөрү багып атат, өздөрүн өздөрү баягы жардам берип атат. Керек болсо ошол бизнес ачууга дагы мүмкүнчүлүктөр түзүлүп атат. Эскерче бирөөгө да жардам берем деген ниет менен келип атышат. Бул ушул идея каяктан болду деп атабыз. Эмнеге ушул дүкөн эмне болуп ачылып калды деген да суроо бар да. Эми дүкөндүн негизги максатын айтып атпам, негизги максат ошол адамдарды ишкерчиликке түртүү максаты. Ишкерчиликке чакыруунун негизинде. Ооба, ишкерчиликке чакырыш керек ал адамдардычы. Мисалы үчүн айлык маянага иштеп деле жүрө берсе болот. Бар да эми арасында бар экен аялдарчы, пол жууп, жесир аялдарчы. Анан кийин аларды ишкерчилик максатка. Мен эми өзүм жеке ишкер болгондо мен колуман ошол нерсе келет да. Анан колуман келген нерсени тилерге да үйрөтүү жакшы да. Руслан мырза, айтсаңыз, ошол эле учурда мисалы үчүн азыр биздин сыналгыдан көрүп жаткан айрым биздин жарандарыбыз балким буга чейин бул проект боюнча маалыматы жок болгон болсо, бирок өздөрүнүн колунан дагы алардан дагы кандайдыр бир көрүү төгүлүп, бир кызыктуу буюмдарды, өзгөчө азыктарды балким жасашат. Кантип кайрылса болот сиздерге? Биздин номер телефон айтып койсок болобу? Сөзсүз түрдө. Биздин Дарек Токтогул көчөсү менен Абдрахман көчөсү 137, илгерки мындай айтканда Ысык-Көл гастрономунун имаратында жайгашканбыз. Биздин телефон 0700 86 87 55 номерине чалсаңыздар, баардык маалыматтын баарын мен өзүм берем. Баардыгынан өзүбүз кабыл алабыз, келиңиздер. Буюмдарыңыздарды жакшы буюм болсо, биз ошол буюмдарды жакшы көлөмдө сатып берүүгө жана силерди жакшы бир ишкерчиликке үйрөтүүгө аракет кылабыз. Анан ошол жер мындай айттыңыз, 80% дүкөн уже толуп калды дедиңиз, Анан басымдуу бөлүгү кандай буюмдар болот? Басымдуу бөлүгү? Азыркы басымдуу бөлүгү көбүнчө аялга таандык буюмдар. Айымдарга таандык буюмдар. Аябай жакшы. Мырзалар өз өнөрчүлүгүн алып келип атышат, мырзалар барбы катарда? Жаланган айымдарга басым жасалып атат. Мырзаларга бар, мырзаларга эми эмне акча сактоочу каптарды алып келип атышат. Жок, мындай суроо. Негизи эле баягы биздин канал, биздин чыгармачылык топ дагы дал ушул мүмкүнчүлүгү чектелген, эле ушул социалдык жактан жабыркаган адамдар менен да ишти алып барып келебиз да. Анан алардын катарында мырзалар бар. Мисалы үчүн мүйүздөн кур жасаган, кайыштан жаларды жасаган, бир өзгөчө абдан кызыктуу, кымбат сувенирлерди, өзгөчө ушунчалык бир көрүктүү сүрөттөрдү тарткан, ушундай. Алар биз ошолор менен сүйлөштүк, бирок азыркы учурда алардын көпчүлүгү биздин региондордо жашайт экен да. Анан биз эми ага барып өздөрү да келе албайт, анан берип да жибере албайт. Биз эми кудай буйрса азыр ачылып алсак, анан кийин биз региондорду кыдыралы деген оюбуз бар да. Региондорду кыдырып, ар бирөө менен өзү менен жолугуп, сүйлөшүп, анан продукцияларын алып келип бuyакачы. Анан уже эмете баштайбыз да. Түшүнүктүү. Негизи эле айыл жергесинде да ушундай иштер көп да. Айыл жергесинде аябай көп экен. Өзгөчө баягы мунун баары көргөзүлүп тастыкталган ушул дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында көп болду го дейбиз да. Негизи атайын ярмаркаларда эмнегедир ушул тармак өтө көп кызыктырды туристтерди, өзгөчө буюмдар. Ошол эле моюн орогучтар, идиш салгычтар. Ооба. Козом эми аларда баягы көчмөндөр оюндарында алар мамлекеттик ишканалар алып барышты. Көпчүлүк. Бирок алардын катарында болду биз айтып аткан жарандар. Жок, ошолорду баарын ошол өздөрү мамлекет финансирует, алардын кызыкчылыгы болду да, алар алып барып анан коюп, анан бул биздин айылдын немелери депчи. Биз да эми азыр өзүбүз акчага ошонун баарын кылабыз да эмичи. Анан 22-синде мынакей ачылышы болот экен. Кандай тармакта ушул ачылышты уюштуралы деп жатасыздар? Эми ачылышта азыр биз бардык эл аралык организациялардын баарын чакырдык, көп ишкерлердин баарын чакырып атабыз. Тууган, туушкан, эми Кыргызстан билесиң, урук баардык достордун баарын чакырып атабыз. Анан сиздер да чакырып кетмекчибиз, келиңиздер, көрүп, ошол жакта бир көзүңөр менен көрсө анан өзүңөр да түшүнүп эме аласыңар да. Анан телевиденияларда келген чыгат, көп келип тартып кетели, антели мынтели деп. Что бул проект чын айтканда бул биринчи проект болот да, биринчи проект. Негизи бул проектти мамлекет тарабынан сунуштар болдубу? Мисалы үчүн ушундай проект ачкантабыз деп мамлекет тарабынан кайрылдыңыздарбы деген нерсе? Эми мен ал нерсени мен кайрылгам. Эми
мындай кичине болсо да колдоо көрсөтөсүңөрбү деп кайрылгам соответствующий эмелергечи, мамлекеттик органдарга. Анан эми билесиң, бизде көбүнчө бюрократия деген бар. Анан тиге жазган, анан бизге официальный кат жазып келген, анан эмне бар, анан магазин квадраты кандай, тиги бул дейт. Анан мен айттым, отуруп сүйлөшүп отур эле. Ичимен эле коем, эметпей эле коеюнчу деп. Кайрылгандан көрөкчү депчи. Бизде кыйнап эле коелучу. Негизи ошол бюрократияны жоюш керек экен. Бул адамдарга жакшы жазып аткан жакшы бир мамиле да. Ошол эле учурда эстен чыгарбаш керек. Мамлекет мен үчүн эмес, мен мамлекет үчүн эмне кылдым деген суроо дагы сөзсүз түрдө болуш керек экен. Мамлекеттен көз каранды болбой, колуңан келип жатабы, көзүң жетип атабы бул иш болобу? Сөзсүз түрдө аны аткара бериш керек. Мен мындай да, бул акча каражат жагынан кайрылган жокмун. Акча каражат менде жетиштүү. Мамлекеттик тараптан колдоо иретинде. Колдоо просто ошондойлор таап бербейсиңерби деп эле кайрылган. Ошого да официальный письмо сурап атып кой дедим. Азыркы учурда мисалы сиздин дүкөнүңүздө катылган баягы товарларды канча жарандыкы бар? Ошо болжолдуу түрдө. Так, болжолдуу түрдө где-то 50дөн ашык жаран келди. 50дөн ашык жаран келди. Бул дагы болсо жакшы жыйынтык. Бул өзүнчө баягы 50 жаран өзү баягы жылында бизде Бишкек шаарыбызда атайын жерлерде атайын ярмаркалар өтүп турат эмеспи ошондой жарандарды тарган. Демек ошол бир ярмарканын эле андары сиздерге тапшырган экен баягы товарларынчы. Буйруса дагы бир эскертип кетели. Абдрахманов көчөсүнүн, Токтоо көчөсүнүн кезилишинин эң сонун дүкөн. Ал жерде дүкөндө Кудай буйруса сиз айткандай улуттук колориттеги дагы ошондой товарлар жайылып, дүйнө жүзүнө жайылсын деген ниетте болобу. Ал жерде саналуу гана эмес, бардык ошол жерде турган бардык товарларды дүйнө эли баягы талашуу менен кабыл алсын. Ооба. Ошондой эле белгилей кетсек, мисалы үчүн кимде ким чет өлкөгө бара турган болсо, көп учурларда кайсы жерден ошол улуттук колориттеги бир жеке эксклюзивдүү билектерди алсам болот деп изденүүлөр көп болуп калат эмеспи? Ошол учурда мынакей эми көп издебей, көп ойлонбой, дал ошол Social Brands дүкөнүнө барып мыкты продукцияларды алып келсеңиздер болот экен. Балким ал жерден өзүңүзгө жаккан буйрутмаларды дагы берсеңиз болот. Өзүңүздүн атыңыз түшүрүлгөн, сүрөтүңүз түшүрүлгөн, же бирөөгө арналган атайын билектериңиз түшүрүлгөн. Анткени элибиздин дал ошол жарандарыбыздын кол өнөрчүлүгүнө баягы баа жеткисе, алардын аракети, фантазиясы чын эле укмуштуудай. Анан сиздерге да биз ыраазычылык билдирели, ушундай жакшы проектти баштап, жакшы ишти баштапсыздар. Мен оюмча, бул нерсенин үзүрү абдан жакшы болот, чоң жыйынтык алып келет деп. Кудай буйрса. Бул балким кайсыл бир учурда туристикалык жаатта дагы бир салым болуп жатат. Ооба, Кудай буйрса ошол көп нерсе жетет. Азыр биз пландаштырып атабыз, ошо Кудай буйрса бир жыл, ошо 2020-жылы 3 магазин ачсак деп шаар боюнча. Андан кийин 2021-жылы ошол ар бир областта бирден магазиндер борборлук барындачы. Эң сонун. Сиз айтканда баягы туристтерге да. Ооба, өзгөчө көл жергесине ачып коюш керек го дейсиз. Туура айтасыз. Баягы сезону баганда да. Ооба, сезону бар. Туура. Баягы сизге ошол жерден терең ыраазычылык билдиребиз. Алтын угун убактыңызды бөлүп ушундай маалымат менен тең бөлүшүп жүргөнүзгө дагы терең ыраазычылык. Буюрса ушундай проекттериңиз дагы да болсо ишке аша берсин дейли. Рахмат. Силерге да чакырганыңызга рахмат. Ушундай маалыматты жеткирүүгө өзүңөр бир мүмкүнчүлүк түзүп бергениңерге. Келип туруңуздар, ар дайым жакшы маалыматтарга, жакшы иштерге биздин эшигибиз ачык. Бул биздин акыркы көрүшүбүз эмес деген ишеничтемин. Алдыда дагы мыкты долбоорлорду биз эл алдына чагылдырабыз деп айтып кетмекчимин. Эскерте кетсек, студиябыздын мейманы ошол 22 февралда ачыла турган Social Brands социалдык дүкөнүнүн негиздөөчүлөрүнүн бири, демилгечи демекчибиз, жеке ишкер Руслан Алыбаев болду.